Assalamu alaikum rahmatullohi wa barakatuh. Урматтуу кыргыз элим, биз даңазалап жүргөн улуу жазуучу деп мактанып жүргөн Чыңгыз Айтматов бул дин туурасында ушундай сөзүн угуп калдым. Бул диндер Кудайың ушул жакта деп көргөзүүчү бир навигатор. Же болбосо багыт көргөзүүчү бир стрелка деп айткан сөзүн угуп калдым. Бул ой жүгүртүү же болбосо бул сөз өтө чоң бир ката экендигин айтып берейин. Себеп дегенде муну билип алыш бардыгыбызга зарыл. Анткени өтө акылдуу, чыгармалары дүйнө жүзүнө таанылган, дүйнө жүзүнө кыргызды тааныткан деп мактанып жүргөн улуу инсандын айткан сөзүнө канчалаган инсандар ишенет жана канчалаган инсандар ошону кумир тутуп, ошондой болуп жашашты, ошондой болуп чыгарма жазышты, ошондой болуп ырларды жаратышты каалайт. Бирок анын айткан сөзү канчалык деңгээлде туура, канчалык деңгээлде туура эмес билип алыш бул бардыгыбызга зарыл нерсе. Чыңгыз Айтматов бул диндер жөн гана навигатор деди. Жок, урматтуу бир туугандар. Дин эч кандай навигатор эмес. Дин Аллах Таала ыраазы болгон бир бизге берген белек. Анткени Аллах Таала бизге көргөзүп койду. Кайсыл багытта жашасаң, кайсыл жолду тандасаң, өзүңдүн эркиңде жакшы жолду тандасаң, Аллах Тааланын ыраазылыгына ээ болосуң жана кыямат күнү жаннатка киресиң. Эгерде жаман жолду тандасаң, Аллах Тааланын нааразылыгына ээ болосуң жана кыямат күнү дозокко киресиң. Эгерде биз бүгүнкү күндө динди жөн гана бир навигатор деп эсептесек, же болбосо ошого биз макул боло турган болсок, анда адашкандар деген христиандар дагы, аша чапкандар деген еврейлер дагы туура жолдо деген түшүнүк келип чыгат. Анткени алардын дининде дагы Кудайдын кайсыл жакта экенин, анын ким экендигин толук түрдө ачык айкын баяндаган. Христиандардын адашкандыгы кайсыда? Христиандардын адашкандыгы Кудайдын аялы бар жана баласы бар дегенинде. Эгерде алардын дини туура дей турган болсок, албетте христианство дагы туура, бул дагы Кудайды таанып жатат, Кудайды көргөзүп жатат деген түшүнүк келип чыгат. Ошондой эле йога, еврейлердин тутунган дини, булардыкы дагы туура. Анткени булар дагы Кудайдын кайда экендигин көргөзөт. Жана ошондой эле ислам дини дагы туура. Бул дагы Кудайдын кайда экендигин көргөзөт. Мына сенин Кудайың бул жакта. Жок, урматтуу бир туугандар. Аллах Таала сиз менен бизге ыраазы болуп түшүргөн дин бул ислам дини, бизге мыйзам кылып жиберген китеби албетте Куран китеби, жана бизге кандай жашашты көргөзүп кеткен бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөт жолу. Аллах Таала Куранда айтып атат: "Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни юхбибкумуллаху ягфир лакум зунубакум валлаху гафурур рахим." Айткының о Мухаммад, о менин сахабаларым, эгер чындап силер Аллах Тааланы сүйөмүн десеңер, мени эргешкиле, ошондо силерди Аллах Таала сүйөт жана күнөөңөрдү кечирет. Аллах Таала кечиримдүү, ырайымдуу деди. Демек, бул жерден ислам дини гана туура. Жана ошондой эле бул улуу жазуучу деп атаган Чыңгыз Айтматовдун навигатор деген сөзүнө эч кандай туура келбейт. Урматтуу мусулман бир туугандар. Ошондуктан сиз менен бизди бактылуу кыла турган, сиз менен бизди Аллахтын ыраазылыгына жеткире турган дин бул ислам дини гана. Ким ислам дини менен жашайт, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөт жолун карманат, ким Куранды алдыга коюп ага эргешип жашайт, ал кыямат күнү эбегейсиз зор ийгиликке жетет жана Аллах Таала ыраазы болгон абалда жаннатка киргизет. Ким пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн чана турган болсо, ким Аллах Тааладан жүзүн бура турган болсо, ислам динин дин деп кабылдабай турган болсо, ал кыямат күнү Аллах Тааланын нааразылыгына ээ болгон абалда дозокко кире турат. Ошондуктан аз күнчөлүк өмүр бул бизге берилген кыска бир мөөнөт. Ошону туура пайдаланып жашап өтүшкө Аллах Таалам бардыгыбызга насип этсин. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.